Урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз Ош авторынокто турабыз. Кезек спринтерлерге келди. Көрүп турган эле, бүгүн апта күнгө жекшемби. Ушул спринтерден баштайык. Спринтер Дельфин деген, 051 деген номерде экен. Жылы 2007, объем 2 экен, 9-10 расход. Ушул номерге байланышасыздар. Машина темир дискада экен. Бул эшик ачык экен анда. Эшиги жабык. Ички салондорун көрүңүздөр. Ички салону. Арты ушундай экен. Экинчисин көрсөк, экинчиси деле Дельфин. Летний баллондо экен. Өзүнүн родной дискаларында. Эшиги кандай экен? Эшиги жабык. Салон кара экен, туугандар. Жылы 2009, объем 2.2, 9-10 расход. Или меню дейт. Цена договорная экен. Ушул номерлерге байланышасыздар. Дельфин. Спринтер односкат узунудан. Жылы 2004, объем 2.2, 10-12 расход экен. Механика. Ушул номерге байланышасыздар. Спринтердин абалы жакшы экен бирок. Односкат. 143 каттамда иштеп жүргөн маршрутка. Спринтер. Салон ушундай. Жакшы. Салонда жасаптыр. Титан дискада экен, зимний болгон. Машина сизденби, ака? Жок. Ушул дагы бир двускат Россиядан келген экен. Номерине өткөрүп берсе керек. Эшиги жабык. Зимний болгон экен. Жылы 2006. Объем 2.2, 9-10 расход дейт. Сенат жазып алыптыр, коробка механика экен. Сенат договоруна ушул номерге байланышасыздар. Ойбой, дагы бир Дельфин двускат. Летний баллон экен. Ички салондору. Дельфин көрүнүшүнөн таза экен. Жылы 2007, объем 2.2, расход 10 экен, механика. Ошол номерге байланышасыздар. Машина сизденби? Баасы канча экен, ага? 13. 13 миң доллар, а? Болуш канча болот? Не, немеге баягындай эмесиң таги? Блогер эмесиңби? Блогер. Блогерсиңби? Болушун сүйлөшөбүз. Болушун сүйлөшөбүз, а? Эмне иш кылып жүргөн машина экен бул энди? Ооба. Ысырыктап айтасыз. Жакшы. Соодаңыз берсин. Грузоп пассажир экен, туугандар. Бул алыш десеңиздер өтө жакшы. Ачып коесузбу? Калит экен. Мына. Мына зор бул Дельфин дейт. 5 тонна көтөрөбү? 5 тонна билбейм эми, онча жүктөгөн эмесмин. 5 тонна да өзү двускаттар. 4 адам экен, а? Мынакей, туугандар, аркасыга жүктү алып Москвага каттасаңыздар болот. 7 местага уруксатпы? Ооба. Жакшы. 7 местага уруксат, туугандар. Бул жагына тосуп коюп, бул жагына адамдарды олтургузуп, аркасында 5 тонна, 4 тонна жүктү бассаңыздар болот. Көтөрөт. Мынакей, самфери, печкаларга чейин бар. Алмалар ташсаңыздар болот. Зыян жок. Жакшы, баары жасалган экен. Номерин көрсөтүлгөн эле, эми сүйлөшөсүздөр. Бул сапок бар экен, туугандар, сапок. Жалалский номер деген. Жала 80 экен, 2.9 объем, 8-10 расход дейт. Грузовой дейт. Ушул номерге байланышасыздар. Ооба, бул сапоктун баасы канча экен? 150. 150, а? Боло турган жери канча болот? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз, а? Алмаш жолдору барбы? Жок. Жок, а? Мынакей, туугандар, сапог алып алып, жүк ташып, бизнес кылсаңыздар болот. Малды ташып, портер көтөргөн жүктү бул да көтөрөт. Дагы бир дууска Дельфин. Дууска баткенский номер деген. Баткен регионуна катталыптыр. Азыр ичин ачабыз. Ой бой, салон, салон. Эшикти ача албадык. Спринтер Дельфин 311 дейт. Жылы 2009, объем 2.2, баасы 700 миң сом. Телефон номерлери 0778 55 55 63. Дускат. Бул кара дельфинди караңыздар. Мерс 212 кузовдун окшош экен. Өтө сонун. Бул номер эле жазбайт. Узундан экен, односкат. Алдына караңыздар. Бул бир адамга таанда окшойт бул. Эшиги жабык, артынан көрсөтө берейик. Артынан көрүнүшү өтө сонун. Ушунун эле жанында дагы бир турат дельфин. Салондо бир сары, муну караңыздар. Охо. Ичи особняк го мунун ичи. Ака, баасы канча болот мунун? 1 миллион ака. 1 миллион, а? Мына үстүнү ким жасаган? Өзүңөр жасагансыздарбы? Билбейм, биз ушул алганбыз. А, үстү сонун экен бирок. Баасын 1 миллион дейт. Жылы 2007, простой дейт. 1 миллион сом. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Машина Ошто турат. Дагы бир дускат спринтер. Жылы 2005, объем 2.7, 8 расход 13 500 доллар дейт. Ушул номерге байланышасыздар. Дускат дельфин. Дускаттар өзү жакшы. Жүккө ылайык жакшы машиналар да буларчы. Муну дагы бир дельфин турат. Бул да дельфин жакшы экен. Ассаламу алейкум. Мынакей, машинанын баасы канча болду? 850. 850 миң, а? Астыга чөп тегип коюпсуз. Ооба. Жакшы. Дельфин дейт. Жылы 2006 экен, объем 2.7. Ушул номерге байланышасыздар. 850 миң дейт. Бул юбкасын караңыздар, бир ачылат, бир ачылат. Дагы бир кызыл түстөгү дельфин. Туманиттер бар экен. Ош регионуна катталыптыр. Жылы 2008, объем 2.2. Ошо телефон номерлерге байланышасыздар. Кызыл түстө. Кызыл түстөгү жакшы түс. Титандар дагы жакшы зимний болгондо экен. Односкат. Эшиги жабык. Эшик салондарын көрүп коюңуздар. Бул артынан көрүнүшү. Кошумча улап алсаңыздар болот. Тележка улап алсаңыздар болот. Дельфин, о, это бийик го, э? Өзүңө сак бол, эрежеге так бол дейт. Кана, биз баштайык. Ассаламу алейкум. Машинанын баасы канча болду? Охо, үстү. Бул машинаны караңыздар. 12 миң доллар, а? Бул отурган жер канча болот? Боло турган жерин сүйлөшөбүз дейт. Жылы 2006, объем 2.2, расход 810, механика экен. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Жакшы, жакшы дельфин экен, титанический экен. Та бир жанында турган дускат зимний болгондо экен. Өтө сонун экен. Жылы 2012, объем 2.9 дейт, 10 расход дейт. Телефон номерлери 0735 06 35. Ушул номерлерге байланышсаңыздар болот. Жалаловский номер деген. Машина өтө жакшы ачылат, ачылат.